Мен былтыр сүйлөшчүмүн. Ашап кандай? Эртеңкиге коюп коебуз, бул дагы жумшап калат өзүнүн эмесине келип. Азыр, азыр, отур, отур. Бирок бүтүп калсын. Руслан, мен Мирланда мен былтыр сүйлөшчүмүн, анан быйыл сурасам, билбейбиз экен. Шаарда деп жүрөп чыгышканбыз, э? Бул терини ашып атканда бул жерде эч кандай химкат жок, бүт натуралдык продукция менен айран, туз болгону. Анан кайсы жерден тамак бересиң, ошол жерге кийин бир беседка жасап болсо. Биз эртең дагы ушул эле кайталайбыз, ушул процессти кайталап туруп, толгоп, ийлеп, өзүнө ийинине келип калат. Ошондон кийин биз терилерди бычып, көлдөлөңгө, көрпөгө, мына ушундай көлдөлөңдөргө даярдай баштайбыз. Иә. Азыр ыйленип атат бул эми. Акырында бурап бошотуп, тартып турабыз. Кайра бияка бурайбы ошондо? Ооба. Алкы менен тартсаң. Так. Ошону жакшы ыйленет да, коет эметпей коет, буробой коет. Мен бурабай коет. Мен да алып турам бурап. Бир жеринде курчуктар дагы катырап калбаш керек. Бошотуп тартып. Дагы физкультура. Мону сен эметкиле. Уже ашалды да, ашалган, уже муну бычып даярдаш керек да уже. Деле келип отурсам, муздак сезим. Эми бошотуп турсаң. Чекесине баштайбыз. Жана жайгашкан жери. Карагай. Үйлөрүнө жанында. Бошотуп. Бияка бурайбы? Анда сонун экен. Болду. Могу курстарын деле окуучу. Ошонун баарын тең жумшартып, кайра эме Мындай. ошоңосуң эле жыйып калат да. Эми муну узунунан тартабыз, оң жеринен, четинен баштап. Айрып салат. Кол менен мүтүп чыгат. Болду, муну күнүгө ушундай алып туруш керек да. Канча күн калат? Эми болуп сен ашал. Даяр болуп жактан э. Анда Улак кылып эле ушундай жума. Улак, улак, улак. Жума, жекшемби ошондой болчу уругу. Ачылды го эмне эле? Кагаз сапам. Могу апамдын Ошо. эжеси болчу. Бир тууган тиги эмеси, апасы менен кагаз эжеси бир тууган да, бир кушта жашап кетишкен да. Ооба, биякта иштеп кеткен да Жума ата. О. Биз кошуна болуп жашап. Ал иниси бар болчу, Чекир деген. Чекир, ал Чекир ата, ооба. Өрнөктө. Ал өтүп кеткен. Өтүп кеткен балдар. Ооба, балдар өрнөктө. Болоткон жакшысың, Болоткон өтүп кетпеди баягы. Ошого койгондон кийин Ал байкемден көп көрүп алышты, кезинде өтүп кетти. Сен Кочкорго келгенден кийин сен азыр ушундан Жума байке ошол эме өрнөктө. Шеке менен күнүгө эле сүйлөшүп. Интернет. Азыр ал тамда Медербек турчу эмес беле? Мына бүт шаарда экен. Ошол жакын эмен көрүнүш жан сактыды. Ооба. Бул канчалык чоңойгон сайын бул уже размери да чоңое баштады да. Биздин үйүбүз деле ошол үй жакын болчу Жума атамдардыкы. Сен каерде эле? Ошо Жума атамдардыкынан кичине эме өйдөрөөк баскан, жанагы МСО деп койчу, ошонун жанында. Мен көп барчумун да. Анан апамдын көзү өтүп кетти. Анан барбай калдык. Негизи эметип апам байкуш туул өскөн жерин сагынат да. Болбой эле алып барчу. А биз биякта төрөлүп калдык. Ооба, биякта. Казарманда көп ошол биякта менин туугандар. Берки Жансак байке өтүп кеткен, Дакы жеңе. Эки баласы жерде турбайбы. Эмеде? Берки уланы шаарда жанагы. Шаарда, ооба. Тынчтык айылда. Тынчтык менен дагы бир Жылдызбек. Жылдызбек. Кичүүсү ошол жакта. Сүрөттөрү бар менде соткада. Жакшы. Силерге кандай болуп калды, кандай көрүп? Мен тайкен айтып атып, бияка унутулуп калды го. Тайкелерибиз. Чоюп койсоңор эле сонун болуп калат азыр. Мен Өрнөккө Абитал жездемкине барчубуз. Кийин Жума жездемдер ошол жака барды. Абитал да жездең ал как раз биздин үйүбүз ошо Өрнөктө, Абитал эме мында кошунабыз да кийинки. Жана Өрнөктөгүбү? Ооба. Ал жакта эме Жаманкул деген атабыз. Мен чоң атамдын байкеси болгон. Көп барган жери өйдөрөөк жагында өрүктөр көп эле, ошол жерде эле өрүк жеп жүрчүбүз. Анан ошол жерде бир мазар бар эмеспи? Өйдө жагында бар, ооба. Өңүнө чыгып калды да. Саз жакта. Ошо чоюлгандан кийин Саз эле болсо Касым ошол жака алып барып, Бунукунда ошол жака бир сыйынып, Ооба, ошентчи. анан бир эстелик экен жана чертип көрсөк үн чыгат. Тың тың деп бышырылган кирпич. Кызыл кирпич. Айырып албайлы. Анда мен тиги апамды деле көрсөңүз керек. Көрсөм керек. Сен сүрөтү көрсөм эле тааныйм да, мен көп барчумун да. Ошентип сен бир жыл. Белки Чекирдин баласын Болоткан жакшы таанысың. Сиз канча жылсыз? 63. Мен по-моему 59 да, 59. Жансап байкемден кичүү. Анан Алтымыш деген бир тайкебиз да бар деп жүрчү, ал да өтүп кетти дейт. Биз жазаганбыз. Ал үйгө да апам экөө Анан биз деген жаныман калып эле сүйлөшүп отурчу. Баягы тууган экен да, билбейбиз да. Балабыз. Анан баягы кукурузный самолет учат Жалал Абадта. Шекендин, Шүкөндүн медикасы менен уччубуз тиги эмеге. Казыр Жалал Абадка. Жума атам каза кагаз апамдар көрүп калдым, мен кичирээк болчумун, бирок эсимде да. Өрнөктө да жүргөндө барчубуз. Өрнөккө көп барчумун да мен. Мен да каникулда жакшы жүрчүмүн. Балыкка бара калчубуз. Ооба. Өрнөктүн өйдө жагында жанагы өрүктөр көп болчу, ошол жакта эле жүрчүбүз. Өрүк жеп эле. Анан кайра Жалал Абадка учуп, андан кийин Өрнөктүн өрүгүнө карап барасың. Аяк бышыкчылыктуу жер да. Апам эжеси да ошол жакта турчу. Иса деген жана училищада иштеген Иса деген бар. Ошолор аз казарманда иштейт. Азыр ал Кеңейип калды жанагы. Жалал Абадта турчу мурун. Мынакей, бул дагы чоюлуп калды да, уже өзүнүн көркүнө келип калды. Сураша берсе, карын бөлө чыгат деген нерсе уланбай турбадыбы. Бул жерде боекторун алып койсок болот, бул жүндүн боектору экен да. Бүткөндөн кийин кеткен го. Жалал окудум, кийин Бишкекте канча эле уже эме болгондон барам да. Шаарда калыс орозо. А сизби? Ошол жака үй бар. Анан эмене сокулук кызыл.